Assalamu alaikum, Maşına Keyiş kanalının görüntüleri özgene yazılıkçıları. O şarında Acapalağına pazarındayız. Uşul Honda Jazz satılığı da. ...2003 yılı çıkarılgan kıymıldatkıştın kölömü 1.4 korobka mekanika. Dört döngülöө тең жайкы протекторлары жакшы абалда. Мындай джаз молдингтери бар. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтү, айнектерин жана эшиктерин блокировкаларын баскычтары. Электро күзгүлөр. Жана электро жылыткычы дагы бар. Корректировка фары 3 режимде. Кондиционер. Коробка 5 ступка. Коопсуздук жазыгы алдынан дагы эко жана отургучтарында капталдарында эко бар. Жалпы 4 коопсуздук жазыгы. Анан айдоочуда микролифт дагы бар. Запаска бар, домкрат бар, балон ключ дагы бар. Бул жанда подсветкасы менен кошо. Ключу дагы мындай көрсөтүп коёлу. Иммобилайзер менен центр замок өзүнүн. Но моторуна цик жагы. Теплоизоляция, резина өз ордунда. Эми маалымат кагазын көрсөткөнчө баасындагы айта кетели, айтылыш баасы 580 000 сом кеми бар. Уна азыр учурда ушу Уна базарында Ош шаарындагы. Кийинчерээк өзгөн шаарында болот. 2003 жылы чыгарылган 1.4 механика дедик. Толук маалыматты азыр ээсин байланыш номерлерин көрсөткөнчө айта да кетейин. 778 65 43 44 жана 554 50 32 50. Уна бир гана нак акчага сатылат. Сиздер дагы биздин канал аркылуу Уна базарынан туруп алып да сатсаңыздар болот. Уна базарында көрүп аткан биздин көрүүчүлөрүбүз бар болсо. Машина Кечи каналынын байланыш жана WhatsApp номери 701 118 118. Ушундай кылып жакшынакай чакан реклама кылып жасап беребиз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.